Etiyat bol yılın çekesi menen bargın bala mektepke. Jakşı barıp kegin. Beş balanın enesi Aysalkın Sultanova Ali Kuruluşu Bütelek Üyünün gün sayın baldarın mektepke uzatıp, tüyüşük dönüp, ulam kavatır olup sabahtan gelişlerini kütüp alat. Joldoşu ayıldağı cumhursuzluktan olan o Rusya'da migrasyada jürüt. Üç balası mektepte okusa, ekoo mektep jaşına jetelek. Балдардын атасы жыл сайын 1-2 айга үй бүлөсүнө келсе калган күнү четте өтүп жатыптыр. Москвада тирчилүү шу өтүп турат. Ошондон шыяктан кийин пулду карап камага пичерим отпоштоп алганбыз трека. Ошо ошондо турабыз. Балдар окушту бүткүчө трека мен тулай эрте балдар окушсадан кыйналып калабыз деп. Акча сап турат, ден соолугу жакшы. Ошонун акчасын мен жашап турасын деп позеби албайм да. Ошо Москва балдарды багат ден шыякта балдарга иштеп, ошолун кийим кечесе шыяктан салат. Турат да ошо шыяктан. Шосаган болду шинтип жеп отурабыз да. Айсалкын турган Актатыр айылы Тажикстан менен чек арада жайгашкандыктан чек арадагы тез-тез жүз берип турган жаңжалдардын да күбөсү болуп турушат. Жаңжал ырбап күчөп кеткенде коопсуз жайга чыгууга аргасыз. 2022 жылдын сентябрындагы куралдуу кагылышта да 5 баласын алып Лейлек районуна барууга мажбур болуптур. Атасы мигрант үй бүлө мындайда абалы оорлоп, чиедей балдар атасынын жанында жоктугунан сезгенип калышат. Кичинемде ушу даңдыңды уктура коюп эле тойго арабыз деп эле алдап чыктым, коркуп калгансың деп. Каттылары мени биринчиде эм алеген алар түшүнүп калган. Аммастыруу эле бири документ тайярлап, бири кийимин тайярлап эле ушинтип качтык да. Ошон күн турдуган күн ам күндө саар мен үйүмө кетем, өзүм үйүм жакшы. Мен десятка барышым керек дейт. Уякта катышып атат дей албайсың, курушуп атат дей албайсың. Кетебиз Кудай кааласа деп эле алдала отурдук да. Ичинен мына 7-нчи класстагым таза коркуп эми кылып жүрдү. Анын жүрөк бүрөнү көтөргөзүп салган өнүмө болду. Каттамам кечи окуш ачылгандан бери барбайм деп бир апта окуштан калды. Окуш ачылган барбай. Бир аптадан кийин анын ийжекейин тымтым болду, жөнөтүп алаңыз деген жөнөттүм. Ойлонуп эле келип иш кылган колу барбайттар. Энди эстерине чыкты салдым. Балдарга эле кыйын болот экен, бирөөнүн үйүндө жашай албайт экенсиң, өзүң үйүңдө болуп отуруп тура албайт экенсиң, ошондо беш бала менен бөткө батыш кыйын экен. Кечегинде урушпосо мажбурбуз, эми башка бирөөдү тууган урукту чакырабыз, эми машинаны айдап бизди аяка баргыла, бияка баргыла деп. Чек арада көнчө балдарга кыйын болот экен да. Каттылар өзүн өзү эптейт экен, кичинелерге кыйын болот экен. Элге кыйын да баарыбир, айланып тегеренип келе элге кыйын. Чек ара айылдарында жумушсуздук күч болгонунан ар бир экинчи үйдө четке жумуштап кеткен мигрант бар. Ага катары эле бул жактагы үй бүлөсүнүн жашоосу жайкын болбой жатышы да кошумча көйгөй. Чырлар тутанган учурда алыстан туруп балдарынын коопсуздугун да ойлонуу керек. Чек ара чырлары курал колдонуу менен коштолгондо эң эле аялуу катмар балдар болуп калат. Чырдан кийин балдардын акыл эсин, сезимдерин калыбына келтирүү үчүн айыл жерлеринде психологдор да жок. Бул абал мугалимдер үчүн кошумча түйшүк жаратып жатыптыр. Анткени ата эне көзөмөлүнөн сыртта калган балдар окуу тарбиясы жетишүүсү да аксайт экен. Бул ата энелердин миграцияга кетиши бизде мектепте дагы өзүн бир топ көйгөйлөрдү жаратпай койгон жок. Себеби дегенде биздин мектептин окуучуларынын 200'ден ашык окуучунун ата энелери миграцияда. Кээ бирөөлөрү чоң ата чоң энесинин колунда, кээ бирөөсү тагаларынын же болбосо өзүнүн жеңесинин колунда болгон учурлар кездешет. Булар менен албетте иш алып баруу дагы жеңилдикке турбайт. Себеби кандай болбосун бала өзү негизи биринчи ата эненин колунда болгону жакшы. Кооголаңдан бардыгыбызга белгилүү болгондой эми ата энесинин жанындагы балдар эле канчалык азыркы учурда дагы көпчүлүгү кооптонуп стрессте анан дагы эле келбей жаткан башка жакка неме кылып атат, убактылуу окуп аткандар болуп атат. Ал эми бул мигранттардын балдары бизде неме кылбай койгон жок. Себеби дегенде сөзсүз түрдө алардан атайын звонок кылып кимдин колунда кайсы жерде жүрөт экен деп биз тынбай байланышта эме кылып турдук ушу класс жетекчи менен соцпедагогдордун. Анан мигрантта жүргөн ата энелер дагы сөзсүз түрдө эле өтө кооптуу кооптонуп балдары жөнүндө сөзсүз түрдө алар деле кыйналып жатты. Мен айрыкча кечээки учурда аябай катуу неме болду. Бул бир гана окуучулар эле үчүн эмес, мугалимдер үчүн дагы. Сөзсүз түрдө стресс алып баягы балдар дагы кечээ биз уже 9'дан баштап мына кадимкидей каникулдан кийин эми окуучуларыбыз толукталып кичине жөнгө салынып азыр эми кадимкидей окуу болуп атат. Ага чейин баардыгы эле чаржайт ой болуп мугалимдерди дагы ошондойлор кездешти. Ошондо атайын биз психологдорду чакырдык, мугалимдер үчүн чакырдык. Ошол эле мезгилде окуучулар үчүн атайын ошондой кээ бир биз өзүбүз көзөмөлдөп жүргөн балдарды атайын психологдорго киргиздик. Мигранттардын балдары көп болгон мектепте иш алып баруу да жеңил эмес. Тарбиячы өзүнө жүктөлгөн милдетин аткаруу үчүн мектептен тышкары ар бир баланын үй бүлөсү менен да иштешип, көзөмөлдөп туруусу кошумча милдет катары кабылданып калды.
Анткени атасы же апасы, арада экөөсү да четке кеткен үйбүлө балдары тарбиялык жактан аксап тыкыр көзөмөлдө болушу шарт. Анан да чек аралаш аймак болгондуктан үйгө барып келүүдө. Кокустук чыр чыккан учурларда коопсуздуктары да эске алынышы зарыл. Качкач мезгилинде көптөн көп 16-17 жаштагы балдарды атинелер үй кароол кылып таштап кетип кетет. Анда мисалчы аялдарды жаш балдар чыгарган мезгилде эркек балдарды үйүнө сөзсүз бирден бирден таштап кетет. Мисалчы кечээ болгон кырдаалда менин классымда бир окуучуну ушинтип атинеси үй кароол кылып таштап кетиптир. Анын байланышсак үйдө эч ким жок болгон үчүн ошону таштадык дейт. Эми демек бул үйдөгү атанын эркек ата ролду аткарган адамдын ролу жок болгондуктан айласыздан таштап кеткендик болот. Андан кийин калгандан кийин ким анын коопсузга жооп берет? Ким анын такыр көзөмөлдө? Себеп дегенде бизге шундай шундай деп жеткизген мезгилде балдарды биз толук кандуу көзөмөлдөй албайбыз. Даже өзүбүздүн сыймабыз караң жетебиз да ошол мезгилде. Демек бул мындай көңүл кош мамилеликте балдар ошол нерсени көрүп көп өзүнө жаман нерселерди алып атат. Бала уже коркок болуп калат. Жакындаган сайын кичине шум болсо дагы эчке деп байкалган үндөрдү укса сразу бизге кабар берет. Мисалы үчүн эчке шундай болуп атат дейт. Мен азыр балдарга мисалы үчүн мектепте өзүнүн клубдун балдары фейк жана чын маалыматты тактаганга үйрөтүп атат. Биз основно ошол мигранттын балдарын камтыганга аракет кылабыз. Анан негизи мигранттын балдары көптөн көп телефондон көргөн нерсесине анан ошол чек ара мезгилинде фейк маалыматка көп алаксып, көп стресске түшүп калат. Расмий маалыматта Кыргызстандан 1 миллион 200 миң жаран четке мигрант болуп кеткен айтылган. Баткен облусунан расмий катталып четке кеткендер 27 миң адам болсо, эч кандай каттоого турбаган мигранттар 100 миңден ашары айтылып жүрөт. Облус боюнча 11 миңден ашык баланын ата-энеси миграцияда жүргөнү аныкталган.